Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду 2014-жылдан бери Кыргызстандын тоолуу аймактарында жайлоо өнүгүү борборлорун ача баштаган. Алгачкы жылы 35 болсо, 2016-жылы алардын саны 117ге жетти. Бул өнүгүү борборлоруна 3 жылдан бери келген балдардын саны 6000ден ашты. Өнүгүү борборлору балдар менен гана иш алып барбастан, ата энелер, жайыт колдонуучулар менен тыгыз иш алып барууга аракет кылат. Тоолуктарды ар тараптуу өнүктүрүү максатында түрдүү мастер класстар системалуу өтүп турат. 2016-жылы мыкты иш алып баргандар менен «Конок мугалим» программасы ишке ашты. Түштүк аймагындагы мугалимдер түндүк аймагындагы өнүгүү борборлорунун ишмердүүлүгү менен таанышса, түндүктөгүлөр түштүк аймагындагы борборлорго барып, тажрыйба алмашуу ишмердүүлүктөрү жүрдү. Бул кыска фильм айрым өнүгүү борборлорунун ишмердүүлүгү менен таанышууга мүмкүнчүлүк түзөт. Жайлоо өнүгүү борборлорун ар тараптуу өнүктүрүүгө дилгир замандаштар менен иш алып барууга кызыктарбыз. Список боюнча 33 бала, азыр бүгүнкү келгени 24 бала, төрт балабыз келген жок. Такай келгени 28 бала. 28 бала үч топко бөлүнүп окушат. Эртең менен эрте эле келгенде сразу эле физзарядка жасашат. Жаш курак жаштарына жараша бөлүнүп алып. Башка биринчи жасайт. Бир, эки, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт, беш, үч, төрт, бир, эки, үч, төрт. Оттогону койлор кетишти. Азыр бир, эки, үч. Уласаңдар качпай. Койлорду Отур, көтөргүлө үйгө, көтөр. Койлорду киргизип. Кой, кир. Арба болду. Колдоосунан. Глобус. Глобус. Глобусту эмнеге көрүп атасыңар? Дүйнөнүн картасын көрүп атасыңар, мамлекеттерди. Молодцы. Вот өзүңөр көрүп эме кыла бересиңер. Мен буякка жумасына бир жумада бир келем. Акча төлөбөйт, өзүм эле ошо бир жумада бир келип, балдарды жан дүйнөсүн музыкага эметип, ырдатып, бийлетип, байытып кетем. Балдардын арасында абдан таланттуу балдар бар. Ушул бизге келгени ушу жана өзүңүздөр да көрдүңүздөр, балдардын ачылбай турган таланттары ачылып атат да. Ушундай жакшы ырдаган балдар бар экен, жакшы жана куурчак театрга артисттик жөндөмдүүлүгү бар балдар да бар экен. Ошолор бул жерге келгени ошо тарбиячы эжелеринин жардамы менен ошо балдардын жакшы мүмкүнчүлүктөрү болуп атат да. Балдарга Манас айткан балдар бар, алар баягы үйлөрдө айтпай, бала бакчалар жетишпей жүрө берген балдар жайлоого келип, бул жерден жакшы үйрөнүп атышат, өздөрүнүн таланттары да ачылып атат да. Уксаң апаңды, аламга сен гүл болуп жайнайсың, кызым. I love working with kids because they're always so, like, open to doing any games or things you want to do, and they have no judgment. They just say, "Okay, let's do it," and so you can kind of bring any sort of ideas you have to the table, and they'll pretty much try anything, and they'll do it with a smile. And it's nice to work with people who are, like, malleable. So. Чурка, чурка! Бол, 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 бол! Силер эмне кыласыңар, эй? Силер айтып кеткенде да жок. Дракон кылсак деген, алар деген рыцарь кылып салышып. Кайра принцесса го. Принцесса. 6 күнгө келдим. 6 күндө көптөгөн нерселерди үйрөндүм. Суусу таза, тунук, абасы таза жер экен, аябай жакшы жер экен. Польшадан келип, мына айды телескоп менен айды, күндү, жылдыздарды, жылдыздардын аттарын бүт көрсөттү. А биякта деген экскурсияга да чыкканда, экскурсия көптөгөн тоолорго, бак-дарактын арасында, аяктан алып келген ар кандай немелерди өз колубуз менен оригамилерди жасап, биякта көптөгөн кызыктуу немелер болот. Чычкандар келбесин. Мага бул лагерь абдан жакты. Эмки жылы ачылса, мен сөзсүз келем. Биз деген бияктан көптөгөн досторду таптым мен. Төрт маал тамак ичет экенсиң, айран берет экен. Тамактар баардыгы тең ден соолукка пайдалуу тамактар экен. Ак Талаанын жаштар уюмунан байкелер келиптир. Алар бизге чака чапма уюштурушту, эстафеталарды уюштурушту жана футбол уюштурушту. Спорт уюмунан келиптир, Нарын облусунун, бизге кол күрөш уюштурушту, футбол уюштурушту. Көп кишилер келип, грамоталарды берип кетишти, приздерди берип кетишти. Бир, эки, үч, кеттик! Улан, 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 улан. Эс алуу лагеринде башталган күндөн баштап эле 26, 27 баладан кем эмес балдар кызыгуу менен келип жатышат. Бул жерге келгенде балдарга жаратылыш койнунда экскурсия, ушул айлана чөйрөдөгү өзгөрүүлөр менен таанышат, погода менен таанышышат. Андан сырткары ушул экскурсияга чыгып эле, көрүп эле, ойноп эле, тим болбостон, ушул жаратылыш ресурстары менен колдору менен көргөн нерселерин өздөрү жасап, көз алдыларында эмне элестеп калды, ошолорду колдору менен да жасап, өнүгүп атышат. Сен бул эмгегиң үчүн өзүңдү өзүң алкыштайсың. Азаматсың, азаматсың, азаматсың. Кол чабуулар. Беш, беш. Карышкыр, карышкыр. Анандай эчки. Менин балдарымды сен алыптырсың. Жок, алган жокмун. Алган жокмун. Менин балдарымды алып чыгып бер тез. Мен да чып чын айтып атам, жок балдарың. Анда кел, экөөбүз оттун үстүнөн секирип ойнойлу. Кел. Ой, балдарым менин. Балдарым. Абдан.